Президент Садыры Жапаров 11 мартта Өзбекстанға министрлерден, депутаттардан жана өкмөттүн областардағы өкілдерінің коштосында мамлекеттік сапар менен барды. Бұл мамлекет башының Өзбекстанға болған алғашқы сапары. Қырғыз делегациясын Ташкент шарындағы аэропорттон Өзбек премьер-министрі Абдулла Арипов тосып алды. Аземде екі өлкөнүн желектері илинип, кызыл килем салынып, ардактуу кароол тезилди. Андан соң мамлекет башчы ардактуу кароол ротасынан жоокерлеринен коштосунда Ташкенттин эгемендик аянтындагы көз карансыздык жана гуманизм монументине гүл койду. Мамлекеттик сапардын алкагында Ташкент шаарынын Гүксарой резиденциясында эки өлкө башчыларынын расмий жолугушуусу өтүп, Кыргызстан жана Өзбекстан тарап делегация мүчөлөрү менен тааныштырды. Андан соң Садыр Жапаров менен Шавкат Мирзиёев тар чөйрөдө сүйлөшүүгө өттү. Анда Өзбекстан президенти кыргыз-өзбек элинин тарыхы жана тамыры бир экенин, ал тургай бир дарыянын суусун иче турган эл экенине токтолду. Ал эми Жапаров алардын жылуу тосуп алганына ыраазычылыгын билдирди. Канатташ жашаган өзбек халкына келип отурганыма терең ыраазычылыгымды билдирем, сизге кубанычтамын өтө. Биздин эки калк кылымдарды карытып бирге кошуна жашап келебиз. Эки элдин ортосунда эч кандай бөлүнүү болбош керек. Жанагындай чек араларыбызды ачышыбыз керек. Эки эл бири бирине кенен кесир бир туугандай каттап туруш керек. Чек ара маселелерин дагы чечебиз. Биз эртеңкиге калтырбай, Кудай буйурса бүгүн эки мамлекеттин ортосунда бир топ келишимдерге кол коебуз деп ишенем. Уважаемый Садыр Нургожаевич, я урматтуу Садыр Нургожаевич, мен сизди жана кыргыз делегациясын Өзбекстанга келиши менен чын дилимден куттуктайм. Албетте, кыргыз-өзбек элинин тарыхый байланышы бир. Биз бир дарыядан суу ичкен абдан жакын элбиз. Тилибиз, динибиз бир экени талашсыз. Сиздин элиңиз үчүн жасап аткан баардык аракетиңиз үчүн сизге жардам берүүгө даярбыз. Мамлекет башчылары андан ары кеңири чөйрөдө сүйлөшүүгө өтүп, анда эки өлкөнүн көп тараптуу актуалдуу маселелери талкууланды. Алардын бири кыргыз-өзбек мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо иши. Буга чейин белгилүү болгондой, 2017 жылы Кыргызстан менен Өзбекстандын 1378 чакырымдык чек арасынан 1175 чакырымы такталган. Тагыраагы талаштуу жерлердин 85% чечилген дегенде түшүндүрөт. Дагы 10% боюнча макулдашуу жетишилгени кабарланган. Бирок алар өкмөт жана парламенттер ортосунда бекитилип ратификациядан өтүшү керек. Садыр Жапаров биргеликте чек ара маселелерин чечип, башкысы чыр-чатакка жол берилбеши керектигине токтолду. В целом, завершение юридического оформления государственных границ. Жалпылап айтканда, эки өлкөнүн мамлекеттик чек арасын мыйзамдаштырууну жыйынтыктоо мындан аркы достук мамилелерге жаңы дем берип, чек ара аймактарындагы туруктуулукту чиңдейт. Кыргыз тараптын баардык маселелер боюнча конструктивдүү жана натыйжалуу диалогко даяр экендигине дагы бир жолу ишендирип өтөйүн. Биз биргеликте чек ара маселелеринде эки тарапка тең пайдалуу чечимге келе алабыз деп ишенем. Эки өлкө негизинен суу жана энергетика тармагында да тыгыз байланышта. Буга Кыргызстандын көпчүлүк дарыялары Өзбекстанга куйганы негиз берет. Ал дарыялардын басымдуу бөлүгүндө кыргыз тарапта да, өзбек тарапта да суу сактагычтар курулган. Мунун эң чоңу Токтогул кесин суу менен камсыздаган Нарын дарыясындагы суу сактагыч. Токтогулда суу азайса, бул Кыргызстанга да, Өзбекстанга да оорчулугун жаратат. Садыр Жапаров кеңири чөйрөдөгү талкууда дал ушул маселени ортого салды. В связи с наступательным маловодного цикла Токтогул суу сактагычтан Нарын дарыясынан агып келген суунун көлөмү азаюуда. Мындан улам азыркы учурда Кыргызстан үчүн эң маанилүү этап электр энергиясын импорттоо болууда. Жетишилген сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында биздин энергетика тармагында жылыштар болот деп ишенем. Мындан тышкары эки өлкөнүн экономикалык кызматташтыгы тууралуу да маселе каралды. Президенттер соода экономикалык алаканы кеңейтүү зарылчылыгына токтолуп, жакынкы жылдары эки тараптуу товар алмашуунун көлөмүн 2 миллиард долларга чейин жеткирүүнү белгиледи. Муну ишке ашыруу үчүн экспорт жана импортту көтөрүү, бизнес форумдарды жана көргөзмөлөрдү көбөйтүүнүн зарылдыгы айтылды. Подчеркиваю, что кыргызская сторона баса белгилеп кетүүчү жагдай. Кыргыз тарап биргеликте базар экономикасын көтөрүү үчүн эки өлкөнүн товар алмашуусунун көлөмүн 2 миллиард акш долларына чейин жеткирүүгө даяр. Сиздердин көңүлдү дагы бир зарыл болуп турган нерсеге бургум келип турат. Мындан кийин да эки тараптуу соода жүгүртүүнүн көлөмүн өстүрүүнү жакшыртуу, ошондой эле экономикалык кооперацияларды түзүү зарыл. Коңшулардын кызматташуусуна байланыштуу дагы ири маселе бул Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолу долбоору. Анын курулушу боюнча өткөн кылымдын аягынан бери эле кеп козголуп, бирок бир пикирге келише албай жүргөн. Эми эки өлкө башчылары бул жолу бир малага келип, Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолунун курулушу эки мамлекеттин түпкү кызыкчылыгына толук жооп бере турганы айтылды. Долбоорду жүзөгө ашыруу үчүн биргеликте иш уланмакчы. Бул тууралуу Садыр Жапаров менен Шавкат Мирзиёевдин журналисттер үчүн берген маалымат жыйынында белгилүү болду. Решающее значение для экономик наших стран.
Биздин экономиканын көтөрүүдө чечүүчү негизги роль катары транспорт каттамдарын жандантуу болуп жатат. Бул жерде Кытай, Кыргыз, Өзбек темир жолу. Ошондой эле Ташкент, Анжиян, Ош, Эркечтам, Кашкар каттамын жандантуу. Биз бул каттамдарды жүзөгө ашырууну көздөп жатабыз. Кыргызстандын тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Өзбекстанга сапар алдында Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу долбоору боюнча үч тараптуу эксперттик жолугушуулар тынымсыз түрдө өтүп жатканын айткан. Анда техникалык, каржылык жана башка маселелер талкууланып, учурда тараптар буга байланыштуу сүйлөшүүлөрдү улантып жатканын билдирген. Өткөн жылдын июль айындагы сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында долбоорду анализдөө үчүн Кыргызстандын тармактык министрлик жана мекемелеринин өкүлдөрүнөн түзүлгөн финансы-экономикалык жумушчу топ түзүлгөн. Алар бүгүнкү күндө өзбек тарап менен сүйлөшүүлөрдү алып барышууда. Дагы бир жолу белгилеп коеюн. Биз бул долбоорго кызыктарбыз. Биздин өлкөлөр аны ишке ашыруу үчүн өз ара пайдалуу жана өз ара натыйжалуу жолдорду таба алат деп үмүт кылабыз. Мындан баардык тараптар утуш алат. Ошентип президенттин Өзбекстанга мамлекеттик сапар алкагында 22 документке кол коюлду. Садыр Жапаровдун Өзбекстанга болгон мамлекеттик сапары эки өлкө ортосундагы мамилелердин жаңы барагын ачат. Бул тууралуу Шанхай кызматташтык уюмунун Өзбекстандагы элдик дипломатия борборунун директору Кабулжон Сабиров билдирди. Ал маданий гуманитардык кызматташуу маанилүү орунду ээлей турганын айтат. Алардын бири катары Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгы жана маданият күнү. Бул мааракелерди Ташкентте ийгиликтүү өткөрүп алуу зарыл. Биздин элдерди кылымдарды карыткан достук жана жакшы коңшулук байланыштар, жалпы тарых жана маданият, тилдердин, каада салттардын жана үрп-адаттардын окшоштугу байланыштырып турат. Бүгүн өзбек-кыргыз кызматташтыгы эң ыңгайлуу жана маңыздуу мезгилди башынан өткөрүп жатат. Эки өлкөнүн мамилелери мындан ары да жемиштүү жана ийгиликтүү өнүгө берет. Жапаровдун Өзбекстанга болгон 2 күндүк сапарынын алкагында Өзбекстан премьер-министри Олий Мажилисинин сенатынын төрайымы менен да жолукту. Мындан тышкары мамлекет башчы Шавкат Мирзиёевди каалаган убагында Кыргызстанга мамлекеттик сапар менен келүүгө чакырды. Жазгүл Мадинова, Адилет Марсбеков, 5-канал.